Энең ушул эки малдын айынан, энең, Кыргызстанды уруштуруп, ушул эки мал өттү. Экөө эле эмес, дагы фейк аккаунттар бар толтурачы. Алардын бири да мындай өздөрүнүн бетин чыгарып, анан ушинтип мындай сүйлөй албайт. Могу да сүйлөп атат, могу Самат деген эмечи. Бирок бул өзү биякта эмес, бул өзү биякта эмес. Анткени эмнеге? Бул өзүнүн элин, жерин сатып кеткен эмеби, билбейбиз биз өзүбүз делечи. Негизи кайсы жака, тетиги байманаптай болуп, тетияка отуруп алып сүйлөп атыр. Ал жактан да бир күнү келет, шашпа, бир күнү келет да. Бул делечи келгенде момпосу үйүн сурот бул делечи бул жактанчы. Анан Инстаграмдан эле азыр герой болуп, жана Тредс деген балеси бар экен, ошол жерден баары герой болуп атпайбы. Бүт баарына кирсең, фейк аккаунт да, бүт баары фейк аккаунт. Ачык аккаунт менен эч ким жазган да эмес да. Значит, бул өзүнүн эле адамдары да булчу, өзү менен тартып жүргөн. Дагы бирөөсү чыкты, ал Таиландка кетип калган, бирөөсү чыкты, ал Европа. Мунун баары келет, бир күнү келип камалат да. Эмнеге ушунча? Мисалы, ушул жерде адамдардын ою болуп калат да. Мисалы, туура, булардыкы деле туура деп, тигилерди туура деп сүйлөгөн адамдар болуп калат го. Магачы, мага бензиндин понтун уруп, могу жети областты кыдыра турган мага мүмкүнчүлүк түзүп бергилечи, мен силерге көргөзүп келейин кайсы жерлердин баары оңолуп калганын. Отуруп алып эле телефондон герой боло бербегиле. Толтура жер оңолуп калган, толтура жер азыр, мисалы, өзүнүн нугунда жүрүп атат. Баягы эч бир каралбай калган мусордой болуп калган жерлер азыр уже иштелип, акчага айлантып берип атат ошол жерди. Түшүнүп атасыңарбы силер? Жакшынакай эле, именно могу тиешелүү адамдаргачы. А мунун көбү эле негизи мага фейкти азыр хейттер жазат да. Хейттердин любойуна кирип карайм да атайынчы, эмне деп жазып атат болду экен. Кирсең, бүт эле фейк аккаунттар да, бирден, экиден подписчиги бар. А нафиг антип? Лучше өзүң аккаунтуң менен жаз, ошончо духуң жетсе, туурабы? Фейк аккаунттар менен каякта фигняларды пихать эте бербей, туурабы? Ушул нерсени чечип берсеңер, мен силерге жети областты полный көргөзүп берем, чындап эле, кайсы жерде кандай иш болуп атканынчы. Отуруп алып эле ал нерсени дөдүрө бербейчи жөн эле. Тетиги каякта Самат памат анан Саматың деле бир күнү көрөбүз, көтү ачылат. Көтү ачылайын деп деле калды анын уже.